Мен сізге бірінші сұрақ ушундай болду. Урматтуу Жанар Кубанычевич, менин сунушум ушул. Жогорку кеңешке чыгараардын алдында канча мамлекет кол койгон? Бүт бар кол койгон. Угуп турсаңыз аягына чейин. Канча мамлекет кол койгон? Канча мамлекет парламенттеринен ратификациядан өткөргөн? Канча мамлекет парламенттин кароосунда турат? Канча мамлекеттин тийиштүү комитеттери кандай корутунду берген? Ушул боюнча бүт бардык маалыматтарды бизге кошо таратышыңызды талап кылам мен. Жанар Кубанычевич, угуп атасызбы? Түшүндүңүзбү? Официалдуу түрдө бересизби? Запросим. Специально по вашему запросу всех запросим. Сөзсүз түрдө. Сиздер, урматтуу жетекчилер, ушуну ратификацияга алып бараардын алдында ушул ишти жасашыңар керек. Эмне үчүн айтып атам мен? Биз Кыргыз Республикасы көптөгөн учурларда атты биринчи токуп алып чаап кетип калабыз. Көптөгөн мамлекеттер мындай иш аракеттерге шашпайт. Сиз өзүңүз айткандай, бир да өлкөдө маалыматыңыз жок, ратификациядан өттү деген. Евразиялык экономикалык аймактын ортосунда биздин үлүшүбүз канча пайыз? 1,9. Үлүш жок эми, ал деген жанакы тарифтерден алынган пошлиналар эле 1,9 болуп бизге бөлүнөт. 1,9. Арменияныкы канча? 6 жылдан бери мына мен иштеп келатам. Биринчи жолу сиз ушундай эми сунуш берип атасыз. Мен эске алам, аны обязательно. Эми постоянно сиз үчүн атайын башка мамлекеттерден запрос кылып сурап турабыз. Сөзсүз. Эмне үчүн? Себеп добуш берердин алдында ар бир депутат түшүнсүн эмнеге добуш берип атканын. Экинчиси, Арменияныкы канча? Алардыкы 1-1. Вот караңыз, эң көп бизде Кыргызстарда. Туурабы? Преференция эң көп бизде салыктардан түшкөн жанакы 1,9. Россияда. Эң 1,9. 1,9. Биздин үлүшүбүз көбүрөөк алабыз биз алардан. Россияданбы? Бергенге караганда. Россияданбы? Жок, жалпы ошол Евразиялык. Жалпы мындай да 100% бөлүнөт. 1,9 биздики, 1,1 Арменияныкы, 4,5 көрөк беларустардыкы, анан 7 бирдемке казактардыкы, калган баары Россияныкы. Биздики эң көп эмес, биздики там предпоследнее место да. Үлүштүк кошумчабыз канча пайыздагы, аласабыз канча пайыз? Ошонун айырмасын айтып атам мен. 1,9 да беребиз, 1,9 да алабыз. Айтып атпайбы, у нас бюджет комиссии формируется из вот этих пошлин. То есть мы 1,9 мы даем туда эту комиссию. Мен аны түшүнөм. Сиз Элдар Туралиевичсизби? Элдар мырза, мен аны түшүнөм. Мага түшүндүрүштүн кажети жок. Мына ошол ратификацияга алып келген мыйзамдардын долбоорлорун алып келгенде сиздер мына жерде түшүнүгүндө жазышыңыздар керек. Ушул мамлекеттер менен аласа бересебиз момундай. Эмнени купуя сыр катарында кармай алабыз биз Кыргызстан? Эмнени купуя сыр катарында биз башка жака бере албайбыз? Мен сизге бир өзөктүү суроо бердим, аны түшүнбөй калдыңыз же аттап өтүп кеттиңиз. Биз башка мамлекеттер менен биргелешип жүргүзүп аткан экономикалык чарбабыздын купуя сырлыгыны башка мамлекеттер талап кылса бергенге милдеттүүбүзбү, жокпузбу деген суроо бердим. Түшүндүңүзбү эми? Бере алабызбы? Бербей коюуга укугубуз барбы? Баракелде. Эми түшүндүңүзбү менин суроомдун өзөгүн? Мен туура берип аттырмынбы? Атас, бирок бул деген протокол боюнча даярданып келгем да. Бирок башкалар боюнча туура берип атасыз. Албетте ошол жагын биз бул обязательство да. Понятно это. Бул деген, эгер кененирээк маселени карай турган болсок, башка өлкөлөр биз менен кызматташабыз десе, оорураак шарттар менен иштеп аткан жердин шартын аларга сырын ачпайсыңар деген сөз болуп атат. Түшүндүрө алдымбы? Бул жерде кичине башкачараак, бул жерде. Мейли, ошондой калсын, сиз өзүңүздүн пикириңизде. Анан бир сураныч, убакытты созбойлу. Бир сураныч, ушул мезгилге чейин кайсы өлкөлөр ратификациядан өткөрдү? Өткөрбөсө эмне үчүн өткөрбөдү? Кандай стадияда турат? Анан бизден кандай маалыматтар купуя болушу мүмкүн? Бар эмес. Негизги багыттар. Алтын өндүрүүбү? Алюминий чыгарыбы? Кыргызстанда алюминий чыгаруу мүмкүнчүлүгү аябай жогору, билесизби? Билебиз. Эмне үчүн алюмин өндүрүү жагына биз багытты койбой атабыз? Эмне үчүн? Бул дагы купуя сырга киргизип койгон болсо,
Биз башка өлкөгө берүүгө укугубуз барбы же жокпу деген маселени ушул жерден чыгат. Бизди көптөгөн учурларда, урматтуу кесиптештер, мына ушундай биринчи жолу кирип аткан мыйзамдардын ратификациялап коюп, кол буттан байланып калып, оозубузду ача албай отуруп калганыбыз ошонун кесепети болуп атат. Биз ратификация жөнүндө маселени караганда ийине жибине чейин тактап туруп, бул бизге эмне кесепетин тийгизет? Бизге кандай пайдасын тийгизет? Анан чоң дөша өлкөлөр болгон болсо, арасына кыпчылып алып не пайда табабыз деген суроолорго жооп табышыбыз керек. Микрофон. Аябай туура айтып атасыз. Бул деген өкмөттүн негизги иши да. Бир башка өлкөлөр менен же бир интеграцияда бир международный акты кол коюрдун алдына баарын изилдеп чыгыш керек да. Бирок бул азыр алып келген протокол, бул уже биз бул келишимге кирип алганбыз. Бул 2014 жылы кол коюлган келишим. Биз договорго келгенде бул уже все, бул кирип уже ратификациядан өткөн. Бул ушул келишимге азыр протокол менен өзгөртүүлөр, техникалык сыяктуу. Мен окудум. Мен аябай кылдат окуйм. Тек гана мен кыргызчасын окуп атам, кыргызча түшүндүрө албай атам да сизге. Силер орусчасын окуп даярданасыңар. Бирдей дейм кыргызча менен орусчасы. Анда мына экөөбүз аябай көп талаштан кийин сиз түшүндүңүз мен эмне жөнүндө суроо бергенди? Түшүндүм, ал эми общий характер. Конечно, сиз туура айтып атасыз, анын баары. Мына ратификацияга кирип атканда эмне муктаждык болду ушул өзгөртүү түзөтүүлөрдү киргизүүгө деген маселеге силер жоопту так бергиле жогорку кеңешке деп атам келгенде. Хорошо, түшүндүм. Рахмат. Элдар Турайевич, экинчи окууга абдан катуу даярданып келиш керек экенин өзүңүз түшүндүңүз менимче. Экинчи окууга азыркы Адакан Кимсанбай айтып